Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге Россиядан келген абердин ангус породасындагы бооз уйларды көрсөтүп беребиз. Жалпы башы 39 баш. Бул Бишкек шаарына жакынкы жерде, тагыраак айтканда, Объездной Алматинканы билесиздер, ошонун өйдө тарабында. Ушул жерге, байкелер, ушундай ангустар келип түштү. Кимде ким ангус алам деген болсо, кызыктарлар болсо, биздин чыгарылышты аягына чейин көрүңүздөр. Мына, билесиздер, дүйнөдө эт багыты боюнча эң алдыңкы породалардын бири. Ушул эт багытына, ушул ангус породасына багытталган ушундай уйларды алабыз дегендер болсо, чыгарылышыбызды көрүңүздөр. Жана айттык, 39 баш бооз уйлар. Азыр булар келип эс алып жаткан мезгили, бооз буюрса, монтип бир четтен көрсөтүп кое берейин. Бирөөсү тууп туруп, байкелер, келип туруп. Мындайча айтканда, мындан ары төлдү алып баштай бересиздер деген кеп. Кана, машалла, мынандайларын көрсөтүп коеюн. Азыр ангус сүт бербейт дейт эми, мындай бул уйдун табиятынан. Азыр көрсөтүп коебуз жанынан барып туруп. Те тиякта бир ангус жаңы тууптур да. Бүгүн тууптур. Ошону азыр сиздерге барып жанынан көрсөтүп коеюн. Бул ангустар, кыскасы, өзүңүздөр көрүп атасыздар, 39 баш. Бишкекте. Буюрса, алыс жол жүрүп келди. Эми породаны алган жакшы. Породанын дагы боозун алган жакшы да. Эртең эле тууйт, утуш сиздерде. Любой жерде, билесиздер, мал породалуу болсо, анан ушул бооз болсо, ошол утуш. Мынау ангус тууптур. Эркек бекен, музообуз? Ургачы экен, а? Жанындагы суу. Мыногу ангус уй тууптур. Келип, 39 баштан ушул тууп баштады. Калганы качан баштайт? Бүгүн туа турганы бар, эртең туа турганы бар. Мынау уйдун да желини аябай чоңоюп калыптыр. Көрүп атасызбы мына? Мына, э? Балдар бүгүн эртең. Мынунун да желини чоңоюп калыптыр. Мунун торпогу. Бул тууйт, э? Жок, мынау туйт. А, мынау тууйбу? Мынау туйт. А бунун торпогу мынау. А бул эмне келип жалап атат анда же? Булар бири биринин торпогун жалап, ушинтип аралашып жүрө берет экен. Азыр мынау тууган, э? Бул тууган. Бунун торпогу мынау, музоо ургачы. Мыногу тууптур, э, байкелер. Бул биринчи туутпу? Тишин карап атат, ушул биринчи туут, экинчи туут. Так, жаш уйга окшошот да. Мынау тууйн деп турат экен анда. Бул ангус үйүргө жакшы дейт эми. Баягы тетигин коркутуп алганмы, эмне болгон, кыскасы, ушунун баласы кылып алыптыр. Эми тууса өзүнүн баласын карайт. Бул азыр тууйм деп башталып калыптыр анда, э? Анан ангустарды мындай мен көп эле тартканмын. Булар үйүр үйүр жүрөт, топ топ болуп. Анан мындай бөлүнбөйт, баласак болот. Баласак болот. Анан баласына кичине угроза болсо, ат пат, ит пит керек болсо, мындай көбүрөөк угроза кылсаң, жолотпойт, э, көп нерсени. Но бизге дагы кичине чочуп турат го мына. Бири бирин баласын карай берет экен, бирок эмизбейт экен, мындай карап чогулуп жүрө берет экен, сүзбөйт дагы экен. Ооба. Ангусту түшүндүңүздөр, короче, э? Тет ягына жүрөлү. Эми ангус породасы мындай рацион обитания, мындай чөптүн түрүн көп жейт, кандай чөп болсо ура берет. Чөп болсо Тез семирет да бул. Ошон үчүн мясной направление боюнча эң алдыңкы породалардын бири. Булардын жаштары кандай, шеф? Жаштары жаңы тууттан баштап, үчтү туугандары дагы бар. Ичиндеги төртүнчү баласы дагы бар. Аралаш. А в основном кандай? Мындай жашы көбүрөөк кайсы? Жаңы тууттар көппү же экинчи, үчүнчү тууттар көппү дегендей. Аралашма, средний. Бирок картаңдары жок экен, а? Картаңдар. Картаңдары жок, картаңдары жок. Мынаулар биринчи туут окшойт, э? Жаш эле. Тууттар да бар эми. Мынабул дагы чурда жаштай көрүнүп атат да. Мына. Бул дагы жаңы туут. Россиядан жаңы келди, э, булар? Россиядан келген, 4-5 күн болуп калды. Өзүнө эми келет да, эми бир жумадан кийин келсеңиздер, 2-3 күндөн кийин келсеңиздер да, мыналар күн өткөн сайын тумаланып баштай берет. Мына туубайын деп атат. А, жатып алыптыр, а? Мына. Шефтер, мына туут жүрүп атканын үстүнөн алыңыздар. Мына мыногу тууйм деп баштаптыр. Чочутпайлы, э, шеф. Чочутпайлы дагы, буларды көрсөтө берели. Баалары кандай болот булардын? Баалары круг 200дөн сурап атабыз, соодасы болот, түшүрүп беребиз. Тандамайга бөлөк баа болот, оптомго бөлөк баа болот. Так, азыр оптом баасы 200 000 сомдон, а? Сурап атабыз 200 000. 200 000ден сурап атат экен, соодасы болот. Эми канчадан беришин түшүнүп калдыңыздар. Эми келесиздер дагы, мага жалаң биринчи туут, же экинчи, үчүнчү туут, же моундай тууйн тууйн, ушу жаткандары тууйт окшойт, а, чё-то, а? Мынабул дагы уже башталып калыптыр уже чи. Мына дагы бүгүн буюрса, а мынау башталып калыптыр, э. Охо, биз видеону бүтүрөйлү же видеодон көрсөтөлү, тууганын аласыздар сразу. Могул дагы бүгүн тууат. Кайсы? Бүгүн көтөрдүк. А, Бул дагы бүгүн тууат. Машалла, өтө зор момент алып келипсиздер да. Мынау дагы бир суу баштаптыр, э. Шефтер, мынау уйду алыңыздар, э. Суу агы баштаптыр мынау уйдун дагычы. Ушул тууат, мына жанында турат, мына жакын, ошол дагы ары багып кетет. Мына, желини чыгып калыптыр, э. Мынауңуз дагы туу экен жакында. Баары эле жакын. Не? Болду, көрдүк. Ушу бир айдын ичинде көбү тууп калат окшойт, Бир э. айдын ичинде көбү тууат. Эң акыркы срогу 1-2 ай, 3 айга чейин да, андан ашпайт. Болду. Тууттун үстүнөн келиңиздер. Эми сиздер келгенге чейин тууп коюп, төрт бешөө тууп, ошону тандайын дейсиздерби? Же алысыраак алып кетем, бир 15-20 күндөн кийин тууйт дегендери болсо, мына ангус, э, например, бирөөсү чыгып турат. Ошондойун алчулар болсо, анда сүйлөшөсүздөр. Кыскасы, дүң баасы 200 миң сомдон кеми бар деп атат. Калганын ээсинин телефон номерлерине чаласыздар. Ох, ох, ох. Мына ушул да кунажын окшойт, э. Машалла. Анда байланыша бериңиздер, сүйлөшө бериңиздер. Биз сиздерге көрсөттүк. Мына туу баштады уже, жанакы эмеси чыгыпчы. Биз барсак, туруп кетти. Анда кошумча суроолор болсо, только ээсине чаласыздар, байкелер, э. Экран астына номерлерди калтырып койдук.